Жаңылықтардын түшкү топтому түз эфирде назарыңыздарда, аны мен Зайырбек Чуманалиев тааныштырам. Жогорку кеңештин депутаты Эльвира Сурабалдиева дыйкандарды колдоого бөлүнгөн жеңилдетилген насыяны министрлер кабинетинин мүчөлөрү менен депутаттардын компаниялары алганын айтып чыкты. Ал насыя алгандардын тизмеси жазылган сүрөттү өзүнүн Twitter баракчасына жарыялады. Тышкы карызды тейлөөгө донорлор 10 миллиард сом бөлгөн. Өкмөт бул каражаттын 4 миллиардын дыйкандарга жардам катары насыя берүүнү чечкен. Бул жакшы иш. Бирок эмне үчүн тизмеде министрлер кабинетинин жана жогорку кеңештин мүчөлөрүнүн ишканалары жүрөт? Мындай мамлекеттик колдоо карапайым дыйкандардын түшүнө да кирбейт деп жазды депутат. Министрлер кабинети айыл чарба тармагын 6% менен насыялоого 26 миллиард сом бөлгөн. Жогорку кеңештин депутаты Нуржигит Кадырбеков мигранттардын балдары үчүн онлайн мектеп ачууну сунуштады. Чет жакта жүргөн мигранттар бутуна туруп жатат, бирок учурда тилди жана маданиятты сактоо маселеси турат. Египетте, Иорданияда, Туркияда, Россияда жергиликтүү мектептерге балдарын киргизе албаган үй бүлөлөр бар. Кыргызстан алар үчүн онлайн мектепти уюштурса болот. Мисалга, Малайзияда мындай тажрыйба колдонулуп келет, деди ал. Эл өкүлү кандайдыр бир чара көрүлбөсө, мигранттардын балдары өз эне тилин жана маданиятын унутуп калышы мүмкүндүгүн баса белгилеп өттү. Ал эми депутат Аида Исатбек кызы үй бүлөлүк зомбулукка кабылган балдардын көпчүлүгү ата-энеси сыртта жүргөндөр экенин белгилеп, балдар жөнүндө кодекстеги камкорчу дайындоо тууралуу норма иштебей жатканын айтты. Ал маселени чечүү жолу катары узак мөөнөткө чет жака кетип жаткан ата-энелерди атайын электрондук базага киргизип, көзөмөл жүргүзүүнү сунуш кылды. Бүгүн жогорку кеңештин жыйынында ата-энеси миграцияга кеткен балдар зомбулукка кабылып жатканы тууралуу маселе көтөрүлдү. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Вашингтон шаарында жумушчу сапары менен жүрөт. Жумушчу сапардын жүрүшүндө министрлер кабинетинин башчысы Дүйнөлүк банк тобунун жана Эл аралык валюта фондунун башкаруучулар кеңешинин ар жылдык жыйынында катышат. Ошондой эле Кыргызстан менен Дүйнөлүк банктын ортосундагы кызматташтыктын 30 жылдыгынын алкагында бир катар жолугушууларды өткөрөт. Бул жолугушууларда экономиканы жана энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүү, энергетика тармагына инвестиция тартуу жана кичи гестерди жана камбарата бир кесин курууга байланыштуу маселелердин кеңири чөйрөсү талкууланат. Расмий делегациянын курамына финансы министри Алмаз Бакетаев жана юстиция министри Аяз Байетов кирген. Ош шаарынын тургундары 4 кабаттуу үйдүн алдында маркет катары колдонуп келген дүкөн ээсине нааразычылыктарын билдирип чогулушту. Шаардын так ортосунда жайгашкан турак үйдүн жашоочулары ишкер жер төлөнү кампа катары колдонгону аз келгенсип, айланасына мыйзамсыз жеңил курулуштарды салып алганын айтып чыгышты. Талаштуу маселенин чоо жайын чечүү үчүн жергиликтүү бийлик сотко кайрылууну сунуштап жатат. Теманы толугураак Айганыш Туратбек кызы айтып берет. Бул чогулган жарандар Ош шаарындагы кооператив 11 дарегинде жайгашкан турак үйдүн жашоочулары. Алар дал ушул үйдүн биринчи кабатындагы маркетти иштетип жаткан ээси көп кабаттуу үйдүн алдын кампа катары колдонорун жер төлөнү жаап койгондуктан суу өчүп калган убакта оңдоп түзөө иштерин жасай албай калышканын билдиришти. Мындан улам 3 күн суусуз калган убактар да болгондугун айтышат. Ошондой эле кампага товар таштаганы келген уналар эшик алдын тосуп жашоочуларга ыңгайсыздык жаратты. Биздин жагдайыбызды чечип бериңиздер. Эмнеге ушул хозяиндин бир гана бир адам хажак бар деген баланын чечимин чечесиңиздер. А 36 адамды жителдердин проблемасын чече албай ушу биз кайрылбаган жерибиз калбады. Пожалуйста, ошол проблемабызды чечип бериңиздер. Дүкөн ээси турак үйгө жанаша кошумча дагы кампа салганын, ал мыйзамсыз экендигин тургундар билдиришти. Мындан тышкары мурун куруп таштап койгон үй алдындагы жеңил курулуш жаш балдарга кооптуу болуп, сел саяктардын конушуна айланганын кошумчалашты. Аны бузуп ордуна балдар аянчасын куруп берүүнү талап кылышты. Күн да ушул жерде. Кәминде 3-4 күн ушул жерде жатышат. Эми биз эми олор деп айдап чыгарыш болбойт. Потому что биринчи биз мына жер жагып койсо, алар келбей калышы мүмкүн. Ата болсо ушул жерде. Бизге биз мыйзам негизинде ушу мынаны
Bunalardı. O şu nizakonu kurulan kuruluşlardı. Püt buzup erişimi suran alışım yerden. Ordu da niye bir plaşat kagalaydı? Biz bu cerge o şu deski plaşat kagalaydı. Patron uçta bizde buna cerde de mi? Çok da paçtı buna. Ortada plaşat kagalaydı çok vahşi. Abi cerge'den demeye kısa şu boyunca mağaracağızı bunu aslında aldırıp. Ama cerge bir çakşına kal deski plaşat kagalaysak. 1-2-3-4-5 ton oten çakşı da. Шардыктардын жүрөк ойгон дагы бир маселеси жол четиндеги келген унаалар турак үйдүн алдына көлүктөрүн коюп, бул башаламандыкка алып келет. Ага чек коюу үчүн жашоочулар акча топтоп, шлагбаум орнотушкан. Бирок алда дүкөн ээси Хажы Акбар аттуу жарандын арызынын негизинде алынып салынганын айтышат. Ал эми тургундардын коюп чыккан бүгүнкү талаптарын, айыптарын ал негизсиз деп баалап, колунда бардык тиешелүү кагаздар бар экенин ишендирди. Не издуемся, неправильно они выходят, потому что это все, это по закону все. Есть все документы, которые подтверждающие. Здесь госакт у меня. Все документы имею, имеются. Я все, все копии я уже отдал. Арызды айтышып атат. Сен жазгансың. Докажите, я сказал. Докажите. Пусть они докажут мне. Я что, кому я деньги давал? Я кому это заявление написал? Пусть они докажут мне это все. И будем закон закона записать. Бирок тийиштүү мамлекеттик ишкананын юристи дүкөн ээси уруксат кагаздарын көрсөтүп бере албагандыгын билдирди. Берилген эскертүү өз мөөнөтүнөн өтүп кеткендиктен алып салуу иштери жүрөт деп ишендирди. Себеби курулган имараттын эч кандай уруксат кагаздары жок. Бизге бул жер менчик эсим деген адам өзү көрсөтүп алган эмес. Биз бир топ жолу аракет кылдык. Биз буга да мүмкүнчүлүк берели, балким биз бүгүн бузуп салып, эртең документи чыгып калбасын деп. Бешинен бери эсептеген деди эле, расмий түрдө бешинде жыйынга чакырганыбызда Хажы Акбар, Хажы Акбардын өкүлү катышкан, ондон бери 15 күн өттү. Жетишерлик убакыт берилген. Эч нерсе колдорунда. Шлагбаум боюнча бул көп кабаттуу үй болгондон кийин көп кабаттуу үйгө пожарный машина кирет. Скорый машина кирет, бардыгына 24 саат суткасына доступ болуш керек. Шаардын так ортосунда мындай ирээтсиз иштер аткарылып жатканын айтып чыккан нааразычылыкка шаардын вице-мэри Жасур Азимов да кошулуп, чечүү жолдорун түшүндүрүп берүүгө аракет кылды. Ал турак үйдүн алдындагы курулуштун мыйзамсыз же мыйзамдуу тарабын аныктоо үчүн сотко кайрылууга чакырды. Ошого биз эл менен чогуу иштешибиз керекти. 50% акчасын берсин, пожалуйста, асфальтын жасап берели. Качан болсо да даярсыз да? Биз даярбыз. Быйылкы жыл 30 миллион сом акча бөлүндү ошо 50-50ге. Пожалуйста, асфальт дейби, крышасы дейби, краскасы дейби, игровой площадкасы дейби, башкасы дейби, биз даярбыз. Мынаны жериби, башкасын жериби, госакты мамлекетти уже коргосто турат да. Сотко бергиле, эгерде сот чечим чыгарып, мыйзамсыз десе, пожалуйста, алып салабыз. Мэрия өкүлүнүн айткан сөздөрү элди жубатуу гана болуп калбоосуна үмүт арткан жашоочулар талаптары жүзөгө ашуу үчүн акырына чейин барарын билдиришүүдө. Белгилесек, аталган 4 кабаттуу үйдө 36 батир болсо, алардын жашоочулары 10 жылга жакын убакыттан бери дал ушул көйгөйдү көтөрүп, бирок бир тараптуу чечимдер чыкпай келгенин шаар бийлиги эл үнүн эмес жеке кызыкчылыктарды көздөгөнүн айтышууда. Айганыш Туратбек кызы, Эламан Акбаев, Ош ТВ. Ардактуу көрүүчүлөр, чыгарылышыбыз ушул маалыматтар менен жыйынтыкталат. Мен сиздер менен коштошом. Кайрадан 16:00 түз эфирден жүз көрүшөбүз.